Маевкадан жер участок сатылат. Аянты 4,9, 5 сотка жакын. Жакшы жери, кызыл китеп бар, природный газ бар экен, жолдор мынакей кенен асфальт. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу участок Маевкада жайгашкан. Сиздер участокко баруу үчүн Молодая Гвардия жана Больничный көчөнүн кесилишинен чыгышты карай бир аз жүрөсүздөр да, туугандар, 100 метрден кийин оңго кирген көчө бар. Ушул жерден кирсеңиздер эле участок жайгашкан. И бул жерден жүргөн көп эле автобус, маршруткалар бар экен, туугандар. Светофордон бир 100 метрдей кирсеңиздер, оң тарапка кирген мондай көчө бар, туугандар. Ушул көчөгө киргенде эле катардагы экинчи участок, бүгүнкү чыгарыштагы участок болуп калат. Дарек Больничный переулок 20/1 даректе жайгашкан. Участок төрт бурчтуу туура формада, аянты 4,9, 5 сотка жакын. Түндүк чек ара мынакей бул кошунанын еврозаборунан түштүк чек арасы мынакей бул кара забор бүткөн жерге чейин, бул кошунанын кирпич заборуна чейин. Узун туурасы 14гө 38, туугандар. Анан мына жол кенен асфальт экен, электр энергиясы бар, суу бар. Үйдү салсаңыздар, киргизип алсаңыздар болот. Природный газ дагы өтүп тур, анын дагы үйдү салгандан кийин киргизип алсаңыздар болот. Жана айткандай, мынакей бул жерде центральный жолго бир 100 метрдей эле аралык. Чыксаңыздар эле толтура автобус, маршруткалар шаардын бурч бурчунан жүрөт. Жана ошондой эле бул жакта мектеби, бала бакча, мечит, дүкөндөр жана ошого керектүү объектилердин баары эле бул участокко жакын эле аралыкта болуп калат, туугандар. Андан ары мынакей бул участогубуздун көрүнүшү, төрт таранан тең ушинтип тосулган. Мынакей төрт бурчтуу участок, каалагандай планировка менен аркы төрүнөн, берки төрүнөн үйдү сала берсеңиздер болот. Документи, кызыл китеби ээсинин колунда, туугандар. Дагы жакшы жери, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Баасы 65 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0501 51 57 57, 0501 51 57 57. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.